Peugeot 208 машинанын ээси бул жигит болуп кетет. Мынакей кимдерге салам айтасың? Абайский баардык балдарга салам айтып коем. Дыши. Аты? Атын ким? Атым Осмон. Осмон болуп кетет. Ким таныгандар болсо, комментарийге жазып коюңуздар. Мондай ачык түстөгү сары жаз. Мондай өзүн аябай тартып турат экен ушул түс. Эки миң сегиз, объему 1.3, Германиядан экен машина. Телефон номерлери байкалып атса керек. Так. Коробка механика, алдыңкы айнектер электростеклоподъемникте. Эме пробеги канча болуп калды? 200 канча миң да дейт. Баасы канча дедиңер эле? 6800 доллар. Toyota 4Runner. Эки миң алты, коробка автомат, телефон номерлери, ээсинин объему 4. Баасы да жазылып турат, 15500 доллар. Камера заднего вида бар экен номердин астында. Машина базарга мынандай дагы кооз башкача автоуна келип калыптыр. Samsung QM3 модели. Samsungтар машиналары дагы бир өзгөчө чыгарылат. Мындай байкасаңыздар линзовый эме экен, туманниктер, LED дисктери дагы бир башкача өзгөчө. Арка жагынан бир көрсөтүп берейин. Так, кагаздан маалымат алалы. 2018, бул жаңы маселе эле машина да эми. Объему 1.5, коробка автомат. Телефон номерлери ээсинин. Ээси жок экен. Ошентсе да сыртынан тартып берейин деп чечтим. Штаттын монитору бар экен. Мындай сиздерге байкалып атабы, торпедасы кожа менен мындай тигилгендери, строчкалары көрүнүп турабы тигилгендерин. Бул аябай мага кымбат машиналарды тартыла тургандай эме көрүнүшү көрсөтөт. Сиденьялар да жакшы, кожа ээси болгондо ички салонда тартып бермек элем. Баасын дагы билбей атабыз. Эгер кызыккан болсоңуздар ушул машинага, жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар, ээси менен байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Toyota Camry 53 кузов, американец. 2013, объему 2.5, пробеги 58000 миль, оригинал деп жазып коюптур. Коробка автомат, 6 ступкага. Телефон номерлери ээсинин. Ички салону штатный монитору бар экен. Камера заднего вида бар. BMW 5-чи серия. Эки миң төрт, объему 2.5, коробка автомат. Люк бар экен. BMW'ni сурагандарга 5-чи серия. Баасы 9000 доллар болот. Toyota Camry 53 кузов, американец.
жатты кагазынан көрөлүчү. 2014 объемы 2.5, басы да жазылып турат $9,400. Ээсинин телефон номери 554-72-56-22. Honda Jazz Европадан. $2,900, объемы 1.2, коробка механика. Баасы $6,500 деп жазып коюп тур. Бул ички салону. Honda Jazz, экинчи поколенияда. Германиядан келип тур. $2,900, объемы 1.5, коробка механика, телефон номерлери ээсин. Арканкы жагын бир тартып берейин. Ички салону, алдыңкы айнектер электростеклоподъемникте, мультируль. Так, пробегин кайсы жерден билебиз? Азыр которулат. Пробег чыккы чакты, мындай бир сыйра сиденияларында көрсөтүп берип коёрайын. Пробеги 130,000 километр экен. Мындай баягы антизаностун отключениялары да бар, кнопкасы. Жакшы. Болушу $6,000 деп турат. Азыр ээси айтты баасы. Hyundai Tucson. Tucson деп коебу. Сыртынан тунук эле көрүнөт, жакшынап коюп алып. Бул арканкы жагынан көрүнүшү. Бул ички салону. Мындай штатный монитору, антизанос, помощник спуска с горы. Кнопкасы баягы тоодон түшө турган старт-стоп инжин, жакшы. Дуал, двухзонный климат-контроль, подогрев сидений, коробка автомат, подлокотник дагы мында кожада экен. По люку, 2 люк бар экен. Каныңыздардай. Бардык корректировкалар менен кошо, сиденияларда, электроприводдарда. Өйдө ылдыйга. Пробеги канча болуп калды, аке? 195,000. Баасы $10,000 дедиңизби? $11,500. Toyota Corolla. Кузов седан. $2,800, объемы 1.8, коробка автомат. Баасы $8,000 же $555,000 деп жазып коюп тур багазында. Hyundai Avante 4. $2,800, объемы 1.6, коробка автомат. Телефон номери мындай. Арканкы жагынан бир көрүнүшүн тартып берейин. Бул ички салону. Баасы 5,5 дедимби? $5,500. Пробегин билесиңби? 216,000 километр. Сиденьялар мындай ачык түстөгү бежуй кожа экен. Hyundai Avante 5. $2,011, объемы 1.6, баасы $7,000 деп жазылып турат. Телефон номерлери, коробка автомат.